Кыргыз эл баатыры, кыргыз эл артисти Дооронбек Садырбаев 1939 жылы 13 февральда Жалал Абад областынын Ноокен районунун Апыртан айылында туулган. Ленинградтагы театр, музыка жана кинематография институтун бүтүргөн. Кесиби боюнча кинорежиссер, 70'ten aşığın darektüü, 16 gürküm tasma, 700 publicistikalık makalanın avtarı. 1995 yıldan 2008 yılga çeyin, Jogorku Kengeştin deputatı olgon. Kayran gana el, kayran gana mamleket, kayran gana murduna boksuyu gölgön kırgızlar, dağı tartkılığın aldıken, benim de beken baylaptır çıdağın, özümdün zökür uğuldarına, özümdün zökür kızlarına. Rahmat. Кенжанды кыдырдык. Малчылардынга барып туруп спектакль коёбуз да. Анан ошо жерден вдруг сделал предложение. Мага турмушка чыгасыңбы дейт. Ой, ушунтип да сүйлөшө. Балдар келип, ой, жакшы көрдүм, анан мына дейт эле да. Анан кантип сүйлөшөт? Үйрөтчү дейт, мен үйрөтө албайм. Анан бул болсо айтты. Мен деген атам мен 14 жашымда эле өлүп калган. Эстиги жок барсаң. Экөөбүз кол кармашып эле оокат кылабыз десе. Мейли деди. Экөөбүз үйлөндүк, эстиги жок. Эменин бүдүнганын үйүнө квартира бардык. Ошон таарынын үстүнө простын салып эле жатканбыз. Вообще төшөгүбүз жок. Такыр акча жок, 16 тыйын эле бир нан. 16 тыйын да жок. Менде проездной бар. Троллейбуска алып келип салып коет, троллейбус мен 4-чү курсовод жакта жашадык. Анан батынкесинин башы түшүп калды. Телевидениядан кызмат тапты. Помощник режиссер болуп, Балташ Кайпов деген главный режиссер эле жакшы иши. Ошол алыптыр. 15 күн батынкенин башы түшүп калган. Мындай кылып жана белевой жип менен байлап алып жөө келет. Курсоводдон вышкага келет. Он жети жыл балалуу болбодук. Зарылбегим ошон үчүн зарылып көргөн Зарылбек. Экөөбүздөн картайып калдык, мен 35'ке чыккам. Картаңбай коюп алатын десем. Кой, кыздар менен кантип тарыгызды эле. Зарыгып жүрүп көргөн Зарылбегим деп Зарылбек деп коелу деп Зарылбек деп койгом кеткен балекетим бала. Баламдын 3 баласы бар, 1 кыз, 2 уулу бар. Турцияга кетти да жанагы иш жок болуп калгандан Ихлас деген киностудияда режиссер болуп иштеди. Анан келип Сосновкага барсак эле Сосновкадан баштап тетиндей жыраштан эле да столбалар. Сосновкадан 40га токтогулга чейин кыркып таштаптыр. Бир балекет келип туруп кыркып алып кетип калды отуңул. Ай, бул эмнеси? Дейт. Бул чекеси. Колхоз, совхоз бары жок. Чоң кызматта иштегендердин баары бөлүп алып алды. Даже жанагы малчыларга курулган үйлөрдү кирпичинен бери элдер талап кетти. Десем мен кайра келем дейт. Келбе? Эмнеге келесиң? Кыргызстан деген момундай водоворотко түшүп баратат десем, ийнимди тосом дейт. Ийниңди тоссоң сен да түшөсүң. Десем, жок, кемпир. Мен жаш кезимде эле кемпир деп коет эле. Кемпир. Бир убакта бир бала чыгат. Анан ушул убакта Кыргызстанда өткөн заман болгон экен. Ошондо камчысап кажараган балдары чет мамлекетке жанын бакканы кетип калыптыр дебейби? Айтматов Бельгияда жүрөт. Окиев менен Садырбаев Турцияда жүрөт деп айтат. Мен келем. Мен келип алымдын келишинче баратчутум деп келип жазды элден мурун. Жазса эмне дейсиз? Анан окубайт экен элдер. Кой, мен депутат болоюн. Трибунада чыгып элдин таламын талашам деп баштады. Мага окшогон карыялардын тилин чайнатып приватизация, прихватизация деп оорагылбай эле башынан эле таламай тономой деп эле койсок болмок экен.
13 жылдан берки жүрүп аткан жанагы приватизациялардын результаты акыры келип таламай экенин билгенден кийин эмнеле наркы шактатып, берги шактатып элдин башына айлантып атасыңар. Дооронбек аке, жөнчө биз депутатты сүйлөйбүз да, бул мыйзам тили менен сүйлөйт деп. Жок, Дооронбек аке, элдин өзүндө жаткан чындыкты жана Глинканын айтканы эмеспи? Биз композиторлор музыка чыгарбайбыз деп. Биз элдин арасында эле обонду чолтуп келип, нотага салып кайра элге беребиз деп. Дооронбек аке ошол элдин арасындагы эле чындыкты чолтуп келип, элдин сөзү менен элдин жүрөгүн салып берет да. Мына ошондой. Жогорку кеңештин түштүк жагынан киргендеги биринчи кабинет Дооронбек акеники болчу, оң кол жагында. Анан бизге сессия ошол жерден башталчу. Чакан кабинетинде баарыбызга кофе берип, сүйлөп-сүйлөп, анан баарыбызды ошол күнгө багыттап койчу. 2005 төңкөрүш болду. Анан Бакиевтер бийликке келди, анан ким спикер болот, ким комитет болот деп талаш башчат баары. Эски депутаттар, жаңы депутаттар, анан ошондо комитеттерди талашып атканда Дооронбек аке трибунага чыкты. Мен эки маселени добуш койгом деди. Биринчиси, мындан кийин мен эң аксакалдарыммын, кезек күтпөй сүйлөйм деди. Баарыбыз добуш койдук. Экинчи регламент боюнча силер 2 мүнөт, 5 мүнөт дегениңер бар, мен каалашымча сүйлөйм деди. Ага да добуш бердик. Көсө парламентте комитеттин төрагасы болуш маанилүү эмес экен. Убагында сүйлөп калыш, кеңири сүйлөп калыш. Кийин эртең менен эле келсек, трибунаны Дооронбек аке ээлеп алган болот. Анан журналисттин баары Дооронбек акени тартат да, Дооронбек аке чыгып кетер менен журналисттер чыгып кетип калат. Кабинет мечит барып калганын айтып берет. Кадрлар саясатына дагы өкмөткө келгиш албай атасыңар. Данияр токтогуз, урматтуу Данияр илиштин кетип калган жаман болуптур. Таш Темир айтпайбы, айткылачы, тууган ургуңарды коюп бүттүңөрбү? Президентке баш ийген структуралар. Болбоду эме? Эми болду, тууган ургуңарды, куда сөөгүңөрдү тиги айылга чейин алып барып коюп атасыңар дагы эми жок дегенде элдин ынтымактыгын абистештетип бергилечи. Анан 2000-жылы тааныш болуп калдык. Анан 2000-жылы шайлоодо бири бирибизге келип жардам берип жүрдүк. Анан бардык жерде биз барып айтасың экен, мен ушундай жакшы депутатмын, ушунча закон жаздым, ушунча силерге акча алып келип бердим, или мынча экономдодум, анан дагы барып мындай кылабыз деп өзүңдүн башкалардан артыкчылыгыңды, билимдүү, тазамын, андай мындаймын деп өзүңдү мактайсың да. Анан Докем башка тактика тандап алды. Ал барат дагы балдардын баарын мактайт. Бул жеңиш, бул дагы башка, ушуга добуш бер, бул мындай, бул мындай деп баарын мактап, ушуга добуш бергиле деп келип, аягындан элге карап, анан ашып калган добушуңар болсо мага берип койгула деп жүрүп, биринчи турдан баарынан көп алып өтүп кетти да. Ушу бизди колдоого алышкандыгы үчүн чоң ыраазычылыгыбызды ушар алдын айтсам деле болот, менин атыман айтсам деле болот. Ишеним көргөзгөндүктөр үчүн баардыгына ыраазычылыгыбызды билгизебиз дагы. Ошол учурда билесиздер, обон деген аялдар чыккан. 60-70 аялдар эле Бакиевди сындап койгонун барынтага алып атышат. Бир депутаттын галстугун айрышты, бир депутаттын костюмун айрышты. Анан азыркы өкмөт үйүндө эле биз күнчыгыш жагына чыгып барасак 5-6 депутат биз барымтада калдык. 60 аял эми аялдарга качып да кете албайсың, колдо карый албайсың, азыр эле бизге чабуул көчү деп отурат. Астыбызда Дооронбек аке болчу, ошондо адамдын акыл көй, даанышыман, амал көй экен деп келдим да. Анан кийин таягын көтөрүп туруп, Садырбай кетсин, Садырбай кетсин десе тигилер ага кошуп кыйкырып атат да. Анан Садырбаев кетсин деп койгон, анан чыгып бурулуп аялдарды карап, анда кеттим деп артка бурулуп кетип калды, биз артынан кетип калдык. Балким бул амалы болбогондо бул күлкүлүү да окуя, бирок ошол мүнөттарда ага чейин 4-5 депутат барымтада калып өтө бир турмуш үчүн күлкүлүү, бирок мамлекет үчүн күлкүлүү эмес окуя эле да. Канча бир депутаттар жөн жеринен аялдардын тепкисинде калган, кээ бирөөнүн бетин тыткан, галстугун тыткан, костюмун тыткан. Ошентип Дооронбек аке менен ошол засададан залогто калбай аман эсен чыгып кеткенбиз. Элдер ГКМБдан коркпой, бандиттерден коркпой, ошолордон коркуп жашап калды да. Себеби аларга каршы эч бир курал жок экен, мыйзам да жок, каска дагы, автомат дагы, дубал менен да коргонулбайт экенсиң да. Дооронбек аке трибунадан сүйлөп, анан кийин эстердин ичинде ОМОН деген бар, отряд милиции особого назначения. Кыргызстанда өзүнчө пайда болду, отряд баб особого назначения деп
анан баар голчап, анан эртесин кесиптин баарыла обоногон деп жазып, ошо ушул сыяктуу дагы 5-6 сөздөрү бар. Гуманоид деген сөзү бар эле. Дагы азыр так эсиме келбей атат. Ошондой кыргыздын лексикасына кирип кеткен сөздөр бар эле да. Баскынчы дегенде жерди, имуществаны чогулуп келип басып ала турган адамдар жөнүндө түшүнүк кыргыз тилинин грамматикасына кирип калышы керек да. Парламентте талаш болуп калды. Кум төр бекен, чек ара маселесиби. Анан оппозиция да депутаттар талашып маселени өткөрбөй атат. Анан бийликти колдогон бир депутат чыгып алып, докем намысына тийин деген го. Артист деп айтты да. Артист бул бала алат деп. Артист анан докем абдан таарынды. Анан сөз алып чыкты. Паузаны кармады. Таарынганы көрүнүп турат. Мына мени артист деп айтып атат. Мен абдан капа болдум. Мен жөнөкөй артист эмесмин. Мен эл артистимин деп айтып журналисттер зал күлүп ушинтип мындай сөзгө чыкканда көбү мисалы артист десе мындай серьезный эмес, өзүнүн ою жок, жеңил ой адам катары кабыл алат да. Ал тескерисинче чыгып, жок, мен артисттин каттасымын, мен эл артистимин деп аны ордуна мындай койду да. Жанагы сыртка чыгып кеткен жалчы кыргыздардан, тентиген кыргыздардан, байкуш кыргыздардан, тагдыры сынган кыргыздардан 60 миллион, 70 миллион пайда келип кыргыз экономикасын деп атасыз. Экономиканын өнүп кетиши деп жанагы 900 миң кыргыздын сыртта жүргөнүн мактануу менен айткан уят болот. Айланайындар, бүгүн ошо 900 миң кыргыздын тентип кеткенден республикада кыргыздар улуттук азчылыкты түзүп калды. Мындай жөнөкөй карапайым адамдын маселеси ошонун көйгөйү келгенде эчтеке наяч эмес. Мына билесиңер, жанагыл пахтачылардан, дыйкандардан алган бир жанагыл салык туура эмес болуп калып, анан кийин ошол кезде салык кызматынын башчысы Арыстанбек Ногоев болчу. Анан ошол Арыстанбек Ногоевко барып, аны менен талашып, тартышып жүрүп, соттошуп, оттошуп жүрүп, парламентке улам коюп отуруп, ошол баягы туура эмес баягы алынган салыкты кайтартып берген. Мамлекеттик казынага түшүп калган акчаны кайта кайтартып, элдин эмесине бериш бул өтө кыйын да. Дооронбек ошондой ишти жасаган. Эки тизгин бир чылбырдын баары колдо турган кишинин эмнени өзгөртүп алат, эмнени жакшыртып алат, эмнени сызготтура ала тургандыгын Крис Лавлейсчелик билбесеңер депутат болуп эмне кыласыңар? Кыргызда макал бар: жардыны коногу бийлейт, жаманды бойдогу бийлейт, жалжакени жакыны бийлейт, калжакенин катыны бийлейт деген. Анда мамлекет атаны эмне кылабыз? Анда депутат болуп эмне кылабыз? Көрүнгөн киши мамлекетти башкара берсе. Дооронбек Садырбаев менден 18 жаш, дээрлик 20 жаш улуу эле. Ал бир муун алды да адам эле. Бирок мен кийинчерээк таанышып чогуу иштешип калганда өтүп бара жаткан муундун өкүлүмө эле ошол авангард, заманбап муундун өкүлүндөй өзүн алып чыкты. Ошондуктан биз баарыбыз аны доке деп коет элек. Жашы кыйла өйдөлөп калган кезинде деле кээде жаштардын формасын кийип алчу, кээде болсо Сталиндин кадимки жанагы галифесин, Сталиндин формасын, мен билем 60 жылдыгында ошо Сталиндин кителе менен формасын кийип алып чыккан. Муруту кадимки эле Сталин, анан бул өзүнүн туулган жеринде болгон 60 жылдыгы абдан чоң эме. Мен ойлойм, ошондой элдин баягы сүйүүсү ушундай экен. Кыргызстандан, чет өлкөдөн меймандар аябай көп келген. Анан ошончо көп мейман мындай батып кеткен да айыл ичине. Конок албаган үй калган эмес. Мырзакапаров кайтыш болуп калыптыр. Раматылык Мырзакапаров эл жазуучусу эмес экен, эмгек сиңирген, наамы да жок экен.
Anam жазушулар келип тур, муну эмеге коюш керек деп. Аларча. Анам уруксат берип койуп тур. Жок да анам ошо. Жобого туура келбейт. Ана айтыптыр, мен эл артисмин, мага болобу десе болот дептир. Анда мен ошол ордумду мырзага бердим деп жазуу жүзүндө аларчадагы орунун жазып берген экен. Бул бир чети юмор, бирок маселени чечти да. Aslında senin çeşitli verildi Mirza Gafar Paşa'da. Mirza da gördü, oranın da bir boğun kişi de. Ya, anın yolcusu şu şov oldu, tok şov oldu dedim de, şov dedim. Yolcusu tok şov oldu dedim. Güldür öteli, sındır öteli, böyle öteli sındır. Кайгы тат эле кээде ыйлаткан учурлар да болгон. Жана магнитофон ленталары болот эле анда оролгон. Ошол ошолордун кээжилерин кесип, клейлеп, угуп, кайра коюп, анан азыр эми монтаждын баары компьютерде да. Анан ошо кол менен монтаж кесип, улап, аппарат элеп да, анан ошоларды шайлоонун убагында коюп элге. Музыка, сүйлөгөндөрдү коюп, аны токтотуп коюп, анан өзү сүйлөп, же фон катары коюп, өзү сүйлөп. Мен айттым го, шоо, ток шоодой болот деп. Ошонун баарын өзү даярдап койгон. Бүгүнкү цифралык технологияларды көргөндө жөн эле ыракат алмак экен да. Азыр баары көз ирмемде болот. Анын талантын, анын жан дүйнөсүн элге ачып көргөзгөнгө эбегейсиз мындай мүмкүнчүлүк. Бакай жөнүндө айтылат го, караңгыда көз тапкан кабилеттен сөз тапкан. Мына ошол доордун бакайы Дорунбаев экен. Бүгүн парламентте бакай жок. Урпактар ата салтын жанат окшойт. Уул кыз уйга жүгүн салат окшойт. Селкилер сезим төшөп көчөгөйдө сиректеп көзүн сатып калат окшойт. Көптөрдүн көзүнөн жаш тамат окшойт. Көңүлдөр көчкөн журт тайкалат окшойт. Эркектик касиет аз, акчасы көп, эсирген эки катын ала токшойт. Окуунун ооматылдый ага токшойт. 10 жылдык дарбазасын жаба токшойт. Базарга бар тапканын алып сатып, балдар да чүк ойногой кала токшойт. Замана ыры 1991 жыл. Мен Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Дорунбек Садырбаев бүгүнтөн баштап өзүмө берилген бардык кол тийбестиктерден, анын ичинде депутаттык иммунитетимден да баш тартамын деп расмий түрдө жарыя кыламын. Мына менин арызым. Биз баягы кээ бирлери ошо бир тууганы чоң болсо тиги жерге ишке кызматка барып калат, бул жерге кызматка барып. Биз тескери өзүбүздүн күчүбүз менен жеткен кызматтан шыпырылып калчубуз. Оппозиционер менин депутаттын карындашы Дорунбек Садырбаевдин иниси деп республика кезинде иштеп жүргөндө абдан жакын иштешип калдык. Себеби ал киши бизге көп келчү редакцияга келгенде сөзсүз мындай бир биз базарлык деп коет элек, а киши базарлыгы бизге бир макала таштап кетет эле. Келгенде сөзсүз бир макала таштайт эле. Анан ал макаласы абдан мыкты макала болчу. Орусча жазчу, анан аны кыргызча которчубуз кетебиз. Анан биздин которморубузга Дорунбек экенин ичи чыкчу эмес. Анан ал киши өзү кайта жазып чыкчу. Анан ай, эмне бул өзүңүз кайта эле өзүңүз эле жазып чыктыңыз? Десек, ай эми силерге кичине тыйын тыпыр болуп калсын деп атпаймынбы которма үчүн деп анан болуп калат эле. Адамга ылым санап үкөм дейт эле баягы түштүктүн эмеси менен үкөм деп анан кийин келип анан кээде биздин жазгандарыбызды дагы ал кишинин эге байланышкан бир эмелери болуп калса көрсөтүп калсак аны кайта абдан дагы өзү кошуп мындай абдан тузун мурчун көбүрөөк салып туздап аябай эме кылат эле. Өзүнчө бир кабинетинде бир стенд болор эле да, стенд.
Ошол стендте чоң мындай баягы илгери мектептерде чоң жасап туруп, элип алчу болуп, ар бир өзүнүн көңүлүнө жаккан чыгармачыл адамдардын баарын сүрөттөрүн кайчы менен зерикпей кесип, мисалы меники де бар болчу мындай ырмет отко, ошонун баарын кесип, астына мындай тамаша сөз болсо, тамаша сөз, ыр менен болсо, ыр менен 3 саат, 4 саат жазып толтура болчу. Канча жыл экенин билбейм, мага айтпай туруп эле жасап атыптыр кабинетинде. Анан кийин ой, моон эмне жабыштырып койдуң, доллар кайда жүрөт? Десем, азыр доллардын заманы. Биздин акчабыз мына 1 тийин болуп калган. Эчкеге өтпөйт. А бул болсо менин замандаштарым. Замандаштары барган жерин, келген жери 60 жылдыкты өткөрүп аткан бул кудам. Таанысыңар, Сартбаева. Бул болсо Дудаевдин аялы. Бул өзүнүн биринчи айылда жүргөндө 9-чу класстагы сүрөт. Деревенский парень. Эми 10-чу классты бүтүп аткандагы сүрөт. Сиз барсызбы? А барман ана жаңы турмушка чыкканда. Ошонун алдында сүрөткө түшкөм. Кызылыра көңүлү бар чакта о жаштар ойногула кыздар эй. Ойногула кыздар эй. Азыр ырларын карасаң, сөз үстүндө антисоветчина бар да. Бир жеринде колхоздун башкармасын чүнчүп кеткен болот. Бир жеринде райкомду чүнчүп кеткен болот. Бир жеринде ошол замандын адилетсиздөлүгүн туура эмес экендигин да белгилеп кеткен жерлери сөзсүз бар. Бүгүнкү кырдаалга койсоң ошол дал келет. Ар жерге айылчылап барган кыргыз, ар кимден карыз коола алган кыргыз, балтырет байлана элек ымыркайын багалбай баш айланып калган кыргыз, бийлик деп бир тууганын аткан кыргыз, мансап деп максатташын саткан кыргыз, жардынын чокой боосун бөлүшө албай жагжаңдап жакалашып жаткан кыргыз. Үзүр суроору 1992 жыл. Акем болсо баарынан бар эле да, прозаик болчу, акын болчу, кинорежиссер, саясатчы, анан өлө юморист эле да. Барган жери күлкү менен шат. Эй, эгерде сокин уй болсо маңкайган көмүш уй болмок, каңкайып кетип баратып караш кырдарга сый болмок, катыксыз балдар калды деп сокун динесинин үйү болмок. Делого мырза, эмсилерден чындап кете турган болдума, бекер кыласыңбы? Комузду сындырган менен добушту сындыра албайсың. Жигиттер! Ал киши азыр ойлозок, биздин кинематографиянын туусу экен ошол кезде. Маданият жанагынтип өжөлүп, кыйналып, баягы кыйын жолдо турганда, ошо каражаттар бөлүнбөй турганда, ошол эле киного, адабиятка, башка нерсеге койчу, көрсө Докем ошо тууну кармап берип турчу экен. Кыргыз искусствосунда биринчи жолу фильм концерт тарткан режиссер экен да. Фильм концертте биринчи жолу тартыптыр жанагы Чоро Кожомжаровдун ансамбли жөнүндө биринчи фильм концерт тарткан. Жана биринчи жолу кыргыз маданиятында комедия жанрына кайрылган режиссер экен. Себеби Түркүн тагдырлар деген киносу бар, жанагы комедиялык көп нерселери бар. Топоз эркектер баары чогулуп алып топоз сайбыз деп жанагы Асанкул Шаршеновго аял кишинин кийимин кийгизип алып кубалашып ошентип, бул да ушул комедия жагынан биринчи тартылган кино экен да. Ай жаке, бул адам тарыхында биринчи болуп азуу топоз сайган Абдрахман Байтенди топоздун жанында сүрөткө тартып койгун. Жарайт, бул өмүрүндө сүрөткө түшпөгөн жан экен. Тарыхчылар кийин издеп калса улара болбосун. Кыймылдабай тургула. Жанагы Раймалы менен Бегимайдын ырдап аткан жери барго,
Ошондон чегенби неменин боз үйдүн бир керегесинен кичине бети эле көрүнөт. Ошону тартылды деп жүрбөйбүз анан. Ошо бир жанагы Мамытбекти атып койгон жеринде жаш баланы ыйлаткан жерде баласы 6 жашта болчу. Ошол ыйлап турган бала баласы болот. Тилекке каршы биздин учурда, кээ учурда кинобуз, кинолорубуз орусча тартылып калат. Кандайча орусча тартылып калат дегенде, эгер байкап көрсөк, кыргыз жөнүндө болуп аткан менен, кыргызча болуп аткан менен тили, бирок сүйлөгөнү орусча, ойлогону орусча, баары бир ал билинип турат. Көп режиссёрлор да мага айтышат, эмне үчүн менин фильмдерим жакшы көрүшпөйт кыргыз эли деп. Мен күлүп айтып коём, анткени сенин каармандарың орусча сүйлөп атат, орусча ойлонуп атат, ал билинип турат көрүүчүгө дегендей, мына Төлөмүш Океев да бар болчу, кыргыз чыттанган. Мына Төлөмүш Океевдин эгерде жанагы эсиңиздеби, жанагы укурук менен атасын чаап салып, анан жанагы бардыгы карап калып, анан бала жанагы качып баратканы бир кыргыздын анык салтынын бир сонун драматургиясын көрсөткөндө бул мындай чыкканда гениалдуу эпизод десек болот да, бул эпизодду. Ошол сыяктуу мына Дооронбекте дагы баягы билесизби, Туганбай Абдиев ойнойт да, атты сойбо, атты сойбо деген кыйкырган эпизод бар да. Бул ат, бул адамдын канаты, кыргыз үчүн бул ат бардык нерсеси болгон да, ал адамдан да жакшы көргөн да, аттычы, кыргызчы. Анан ошол эпизодто кыска гана ошону берип атат да, ар бир кыргыздын жүрөгүнө тие тургандай. Ар бир кыргыз ошону кабыл алат, ошонучу ар бир кыргызчы ошол күйүттү, ошол арманды, ошол ичтен чыккан жана жарылууну кабыл ала тургандай. Сойбо дейм атты, сойбо жаныбарды, сойбо. Тамекини дем белем чеккенине таң калчумун. Бирин өчүрүп эле экисин чеге берчи, экинчисин чеге берчи да. Чеккенинде жанагы фильтри жок тамеки. Анан үнү бузулбайбы, Дооронбек байке сиздин үнүңүз бузулуп калат деп ойлобойсузбу сен? А менин үнүм көнүп калган. Тескерисинче мен тамеки чекпей койсом үнүм чыкпай калат деп тамашалап күлүп койчу. Бир ыры аябай жакты, анан ошого оол чыгардым. Бул мындан эми 20 жылдан ашык убакыт өтүп кетти. Бул 2000-чи жылга чейинки болгон убакыт болчу. Анан ал ырынын аталышы, темасы башка болчу да. Бирок эмнегедир мен ошол оонду чыгарып, анан ырдап акыркы сөзү жагып калды, таңшоолам деген сөзү жагып калды да, анан ырды оонду жаздырып, бүт баарын бүтүрүп, түздөп Дооронбек байкеге барып, анда жогорку кеңеште биринчи этажда отурчу. Жакшы болчу, биринчи этаждан барып элем эски өкмөттүн күн чыгыш жагында терезесин тарсылдатып эле, Дооронбек байке, ачпайсызбы эшикти десем, ай чычым, сен келдиң, азыр азыр айтып коем деп эле кирип эле ошол жерде отуруп алып, аркы беркин сүйлөшүп, тамашалашып, мындай тамашага, юморга жакын киши болчу, куйкум сүйлөп, чымчып сүйлөп, бир жакшы бир сөздөрүн айтып, бир өзгөчө бир маанайды түзүп берчи да. Таңшоламды ырдап бердим. Бул мындай болчу да, көп жыл өтүп кетти. Сенден би, жеменден би, кими бизден? Сезимдер өчүп барат дилибизден, адашып кел атабыз атагана, арзышып аран тапкан сүйүүбүздөн. Кайран кез кандай сонун булбак эле, тарыгин эңсе төрөп турар эле. Сагынып самап келсем сапарымдан, самайын самалгыласыңар эле. Деп анан ырдасам, тамакысын чегип алып отуруп
Ürgüt gönlüm. Turak alıp durup anan gönlüm. Kucaktadı. Men oylugun emes, men uşul jazgan sözlerimdin manisi uşunçalık kayra açıların, kayra jürögümdün özümdü özüm kayra uşunçalık bir kıynarın, mıjıp keterim menin senin, oğunun menin aykalışıp kalanın men azır. Köp menin jürögümdü titretip aldın, oğurtu aldın, kucaktap, kuttuktap, mıktı. Devanan, men ötmen, Dorbek Bayke, birle ötünüşüm var dedim. İmne dey, bulurunuzdun teması başka eken, siz başka çok oyup, kanday oy menen jasıp koyğunuzdu bilbey. Ökös tanışıl şerizde, kimde elestetip jazganınızdı men bilbeyim dedim. Men özümkün elestetip jazdım. Desem, kat kırıp gül, ne, çiçim ayta ver dedi. Anan, benim çiçim de koyç. Anan, Borik artık akırkı söz jağı otat dedim de. Gönüldürümüz törörde bar elekte, göz yaşlar göl şal bolu bağ elekte, tanş olam suğuya gör, suğuya gör, sezimderge, tamırı takır kurgap kal elekte. Tanş olam da koy olçu desem, ay, son bol kuratı ne? Da, meyli, tanş olam bolundan son açılıp kalatı ken. Ama ben başka şey elestetip oturum desem. Yani siz ne elestetkeniniz bilmeyin ben. Karaca ben tanşı olam. Desem öyle kat kırıp gültür. Bu oldu tanşı olam de. Onun tanşı olam bol ketti. Dağı bir son nırı var. Anı dağı tav aldımdan an, ağa da bir kişine bir layığı gelip kalıp durup, alırga dağı oğan yazdım. Özünde dağı var, ırdap verdim. Hem avtor nastan ötüş gerek de. Kırçın gezirin ırdaylı, kızgırgın uşak kılbaylı. Kıyalı minsip jatkandın ay, kılığın aytıp durbaylı. Arzının ırın ırdaylı, alğanın çatak kılbaylı. Gönülüm göksüp jatkandın ay, gözlerin aytıp durbaylı. Gözlerin aytıp, gözlerin aytıp, gözlerin aytıp turbaybı, turbaybı, turbaybı. Gözlerin aytıp turbaybı, gözlerin aytıp turbaybı. Okmuş sözleri menen bolcu değil mi bul bayağı? Ergip, ererkep, bir jaştığında bir tögülüp emi, bir arna, birök arna ırdası gerek tamamen bari. Dorunmek bayke. Kimge jazdığınız ele? Jandır çay çiçim ne? Ya maite vermeyse mi? Vakit ötkem, at ne layık koymuşsun, cesuriyeti var, görgözü koymuşsun. Kimge arınıp yazdığınız yere menü için kızık bolu atat. Desem, oy bunu mu ne eletin ne? Jandır çay mı? Maite vermeyse mi? Desem, yok, aytkan yok. Ilay Lantbay, Tuvaylıktan koruğun, Idır Alpay, Tevüşlerin son tonumdun, ısık soğuk tağdırımdı bölüştüm. Ыраазымын ынақсы түгей сонуным деп атпайбы? Ыраазысылық айтып атпайбы? Бұл орден маға берілген. Қанша жасында жазды? Осы 50-ге шыққанда. Аға чейін ыр арнаған емес пе? Ыр арнаған емес. Акам Дорамбектің тіккен бағы. Осы депутат кезінде түстікке барғанда, осы жаз айларында қуан маға өріп көшеді. Jide köçöt, alma köçöt dep anan maşinasına salıp berip keletilik. Kelgenden keyin men kelgençe tigilbey turat ele. Anan men kelgenden keyin emi tik, argın çap. Anan mınoo boçkanı alıp kelip koydurup, montup sementetip bardygyn. Uşintip koydu ele mına emi azır almalar da çoŋoyup. Gelip ökös anan mınoo jerge oturat elek. Uşunu öz kolu men jasagan mın onu. Ustaga dile jasatkan emes. Uşunu jasatıp, şu yerge oturup, anan ököz köp köçeyin süyleşip oturat elek. Ölörde de şunday oldu da, bir kızık yer nerse, Joğur Keneşin janında bir kırgız üyler var. Dram teatrdın burçunda. O şeceden tamak içpeyt ele stolu oylardan, tolka kımız içeli. O şey kımız içip, getpart öyle Joğur Keneşke getpeyle nem olup kaptırda can akınday. Oturup kaptırdı, anan çakırıştı, konsülüm de koyduken o cana uğraştılar. Anan, düştükten beri çakırıştı,
Jiyenim ekobuz geldik, 12 vrach kirdi, Erniz Akramov baş bolgon. Oşonda anan akam abstilerde yetişip turup, girip anan bir komnatada жыйынтык чыгарышты да, ошондо Эрнис Акрамовдун айтканы кулагымда да ушул күнгө чейин эстеп турат. Буну жаңы эле үй уулап коюшуптур, ичинде жаңы ыйлаксалар пайда болуп калыптыр деп ошентип айтты да. Үсүкүлский көрүн деген ят менен уулаптыр деген азыркы оор кошун деп атпайбы? Ошентип жыйынтык чыгарышкан. Анан текшертпейлиби, тергөө жүрбөйбү десек өлбөй тирүү калдым го. Ушуга тоба кылалы деп койду да. Кийин жакшы болуп кетти. 3 жыл жүрдү улангандан кийин. 3 жылдан кийин анан ушул жерде жайдын күнү 28 майда отуруп эле кан кусуп кетип калды. Жаман болдум мана психолог дарылады мен. У вас чёрная депрессия деди бир кавказдык келин экен. Заболеете, если не будете лечиться. 40 күн болгончо ар бир четвергте пайшамбылык деп курум окулат экен түшүктө. Анан 40 күн болгондо айтам токтотот экен. Анан кийин пайшамбы болуп калды. Кампир, мен унуттуңбу деп айткандай болдум да. Ошондон кийин бир да четвергти пропуск этпей курум окуйм. Себеби унутуп калгандай болом да. Аны унутуп калыш мүмкүн эмес болчу. Аябай чистосердечный, честный киши болчу. Такыр жүрөгү менен кете элек. Тиги кайыным айтып атпайбы, сүйөм деп кесип айта берет. Сүйөм, азыр деле сүйөм. Эч бир жамандык кылган жок. Кудайдан тилейм, Кудай такыр күнөөсү жок киши эле. Ошонун жанына кое көр мен өлгөндө. Эки миң сегиз казы болдубу? 2009 жылдык ашын бермекпиз. 30 майга белгиленип, эмеден газеталарга жария берип, 30 майда Садырбаевдин кичи мекени Шайдан айылында ашы берилет деп кеткен да. Анан эле бизге аябай буттосулар болду. Жылдыкты өткөрбөй койбоду. Жылдыкты өткөрбөйсүңөр деп. Себеби Бакиевдин президенттик шайлоосу 14 июлга белгиленип калды эле да. Эгерде оппозициялык күчтөр келип жылдыкка келсе эл ошол жакка ооп кетет деген менен жылдык ашын бергизбей коюшту. Анан 10 күн биздин үйдөгө бир машина, милиция, 2 милиция кароочу кимдер келип кимдер кеткенин айтып турушат. Анан ачык коркутуу болду. Эгерде жылдыкты токтотпосоңор инимди бийликтин машинасы менен ойношпосун деп. Анан ал иштеп аткан жеринен отпускага чыгып качып бир ай биякта жүрбөдүбү. Анан ошентип жылдык ашы өткөрүлбөй калып кийинки жылы бийлик алмашканда анан кийин ошо шакирттерге барып 2010 жылы майда барганан кийин чоң кылып Нокен районунда ашын бердик. Өлүмүнөн дагы саясат кылышты да. Тагдырдын жазмышын карабайсыңбы? Ал колу кандуу бийликтен ал баатырлыкты алган жок. Көз өткөндөн кийин эл өзү баатырлыкты берди. Доорунбек Садырбаев бүгүнкү күндө кыргыз эл баатыры көз өткөндөн кийин берди. Улуу мурунку доорлордо
kılıç, kanjar karmap, yerdi korgup, düşman öldürgen batır bolçu. Azırkı gündün batırı, biylik özü düşman bolu otkanda, biyliktin betin aşıp berip, çındıkta aytıp, bu da batırdık. Batırlık jürek Doronbayke de bar ele. Prezident Bakiyevke bugünden baştap impeachment. Öz biligin Bakiyev kan menen baştadı. Adamların ömürün alı menen baştadı dep turup, impeachment baştaylı men aldıngarda turup bereyim. Süylöğe gülü. Ömür orga korkunuştuk gelgendir ketkile. Respublikadan çıkıp ketkile. Mınamday banditlik memlekette. Çaşoğu, iştöğü bol bay kaldı. Bu yıl akamın ötüp ketkende 13 yıl oldu. Anan, emmen jalgız inisim de. Üyblönen gencesi üçün anan. Bu akamın kol yazmaları kalıp ketti. Köp nersesi işke aşpay kaldı. Anan, jeñemder menen, ejemder menen süyleşip. Doronbek Sadırbayevtin fondun tüzölü. Anan uşuların emgeklerini çıkaralı dep. Birinci kılgan emgegibiz. Bul Doronbek Sadırbayevtin danışman degen 5 tonluk kitebin çıkarıp oldu. Bardık kol yazmalarını berdik. Uşul köçe bakamız Doronbek Sadırbayevtin köçesi atı atalgan. Anan oştu Aşkabakt degen köçe Doronbek Sadırbayev köçesi oldu. Masıda daha bir köçe Doronbek Sadırbayev köçesi. Anan rayondun borboruna Doronbek Sadırbayevtin aykelin turguzdum fondun atına. Özünün atı koyulgan mektep var. Oşo Noken rayonunda kurama deyen ayıldı. Kolodon büyüsün jasap büttük. Bişkek'tin tak jürögünde Doronbeke'nin özünün elesi çürülgön aykeli jasalıp büttü. Jakınkı gündör ayağa ornotuşun biz kütü atas. Кээбир учурда парламентте ай ишчерде Доронбек болсо монтип айтат эле деп мен көп жерден өкүндүм да. Ошондо жаздым. Жетишпей турат да. Анан жанагы сиздер туура сындап аткан айрым депутаттарды бул жөнө тарбиялап койчу. Бир жолу бир депутат бийликке кошомат кылып сүйлөйүн деди эле Доронбек ака чыгып сүйлөгөндөн кийин ал депутат биз таркаганча сүйлөгөн жок. Бизде чын эле Чыңгыз Айтматов, Садырбаев, Касымбековдор өтүп кеткенден кийин биз майданып калдык да. Майда нерсени талкуулап, өтө эле майданып себеби түздөнө турган агайларыбыз өтүп кетти. Азыркы интеллигенцияны эч ким укпайт. Анан кийин ошондой адамдардын биз аз элбиз да 4-5 эле адам нациянын абийирин түсүп койчу улутпуз. Ошол эле 4-5 адам жок болсо ошол боштук сезилет. Бүгүн ошол боштуктабыз. Ит кулагын кескенге ынак дегендей ушу дагы деле болсо бизге ишенип келаткан кыргыз элине бир гана кайрылуу менен мен сөзүмдү аяктагым келет. Ынаксың кулагыңды кескендерге, ычкырын зайыбыңдын чечкендерге, эт тартып, мал энчилеп конус бердиң, энеңди май куйрукка тепкендерге, кыз бердиң, кымыз бердиң, конус бердиң, кыргыздын туусун жыгып кеткендерге. Бечара кыргыздар, аман эле болгулачы. Biz canı üylüğünde de sülüşken biz. Tülü gezi biz de bir gezi yaşayız, üylüğünde can aşağı yatağız. Kayırda olsak dedi. Razı seni var, canında oğrum var. Ben yata durgan yerim de, deyip koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnne atu inne kel kevser. Fasolun ilu mike vanhar. İnne şeni eke hvat abdar. Кыздары эр этектеп тарап кетип, балдары башка иштерге жарап кетип, кемпир чал журт кайтарып отурушат, кыйла жан кыбыланы карап кетип. Ак басып, жылдан жылга сакалдары, көөнөрүп, көйнөк кече чапандары, кайгыртат кайран гана асылдардын картайып бараткан сапарлары.
Уул кыз ушул жерден кеткен тарап. Уккула, жарыямды жарым сабак. Ар жакта азган тозгон чогулбасак, ата журт акыр бир күн жетим калат. Ата журт жетим калаттыры. 1988 жыл.